Урматтуу Кыргыз Республикасынын жарандары, өкмөттүн «Арзан турак жай 2015-2020» программасы чегинде жеке турак жайды курууга ипотекалык насыя алсаңыздар болот. Программанын катышуучуларына талаптар: жеке менчигиндеги жер тилкесинен же жеке менчигиндеги жер тилкесиндеги курулушу бүтө элек үйүнүн болуусу. Жарандар арызды жана документтерди жашаган жери боюнча шаардын мэриясына же жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга беришет. Насыя 3 миллион сомго чейин 15 жылга берилет. Катышуучу курулуш учурундагы 18 ай ичинде жылдык 14%дан, курулушу бүткөндөн кийин жылдык 10%дан төлөйт. Катышуучунун өздүк салымы курулуш сметасынан 20%дан жогору болот. Жер үйдүн жалпы аянты 150 чарчы метрден көп болбогу тийиш. Банктан насыя берүү жактырылгандан кийин карыз алуучу пайдубалды түптөө үчүн насыянын биринчи траншын алат. Экинчи траншта турак жайдын дубалын көтөрүүгө насыя берилет. Үчүнчү траншта турак жайдын чатырын жаап, тактайын кагууга насыя берилет. Төртүнчү траншта жасалгалоо иштерин аяктоого берилет. Өз үйүңдө жашоого убакыт келди. Мамлекеттик ипотекалык компания. Түз байланыш телефону: 0312 62 14 34. Кеңири маалымат 3w.gig.kg сайтында.